Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар, урматтуу берекелүү ордолуу, 3000 жылдык тарыхы бар ордолуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу аталар, апалар, эже карындаштар, бүгүнкү концертибиздин кадырлуу коноктору, бүгүнкү концертибизге куш келипсиздер, ассалому алейкум. Сиздер менен көптөн бери көрүшпөй, бүгүн көрүшүп атабыз. Кудайым ушу жеткиргенине шүгүр, көргөзгөнүнө шүгүр дейли. Ушу сиздер менен ушуну жүз көрүшкөнүбүзгө Аллахка чексиз шүгүрчүлүк айталы. Көптөн бери жолукпай калсак сиздер менен, элдердин арасында ушак көбөйүп кетиптир го. Тынарды 120 кой тебелеп кетиптир. Така сүзүптүр деген сөздөр бар экен арасында. Эми шамал болбосо теректин башы кыймылдабайт деп коет, эми анча мынча эпкиндери болду. Кошоматчылары менен бир топ алыштык дегендей, анан анагы ак ыйлет бирок сынбайт деп коет го. Кудайга шүгүр, мына алты саныбыз аман, алдыңыздарда сиздер менен жүз көрүшүп турабыз. Анан 1,5 ай Россияда гастролдо болуп келдик. Мурунча көп биз ошол жака гастролго кетсек, качып кетиптир деп укту. Боронча көз качкыдай же биз президент болбосо каягыбызга качабыз тура? Биз куусак куйбуз, качпайбыз, эми көнүп калганбыз да. Анан ушул 1,5 ай Россияда гастролдо жүрүп, ошол жакта биздин бир туугандар менен, биздин мигранттар менен, сиздердин уул кыздарыңыздар менен жолугуп келдик. О, кыргыз жаман кетиптир, ама жаман алыс кетиптир. Южный Сахалинский деген шаарга чейин жетиптир бечара биздикилер. Андан ам дальше кетмей экен, просто жер түгөнөт экен да нар жагына, ошо деңиз экен, суу экен, кете албай калыптыр нар жагына. Биз ам до конца айдадык эле, ошол жерге барып токтодук да, андан нарына бара албай калдык. Ошол жакта жүрүп, 1,5 ай ошол жакта биздин бир туугандар менен, сиздердин уулдарыңыздар менен, кыздарыңыздар менен билебиз. Ар бириңиздин үй бүлөдө бирден же экиден уулубуз, кызыбыз ошол жакта, билебиз. Ошол жакта биздин мигранттар, бир туугандар сиздерге болгон сагынычын, сиздерге болгон ысык саламын, салам дубайын биз аркылуу жолдой берди эле. Ошол аманатты кабыл алып коюңуздар. Бир туугандардын атынан сиздерге жалындуу ысык салам айтып коелу. Ошол жакта жүрүп, кыргыз кайсыл жерде болбосун, ошол жердин шартына бат көнөт экенбиз да. Биздин бир туугандар ошол жактан шартына көнүп, ошол шаарындагы орустар менен аралаш, айылына чейин кирип кетиптир. Айылда аралаш жашайт экен, ошол жерде орустар менен аралаш. Бирок кыргыздын үйүн алыстан эле байкап койсоң болот экен, алыстан эле билинип калат экен биздики. Биздики сразу эле о дөңдөн бери каша кылып тосуп алат го, ошол жерден билинип калат. Токойдун жарымынан бери тосуп алып бир каша кылып ошол жерде аралаш жашап атышат. Хабаровский деген шаарда ошол биздин ноокаттык менин Максат деген бир жолдош балабыз бар эле, ошол жакта Хабаровскийде жашайт экен. Бир орустардын айылында 30-40 үй бүлө жашайт экен, орустар менен аралашып, ошолор менен бир тууган болуп калыптыр. Ошолор менен кошо падага уяй дейт экен, кечинде уйларын тосуп алып, мындай бир тууган болуп көнүп калышыптыр да. Ошол барганда Максат досум айтып жүр, досум, айыл менен тааныштырып келели. Мына биз дагы ошол жакта орустар менен кошо уй кармайбыз, кой кармайбыз деди. Ошону менен ээрчишип барып, ошондо көрүп таң калдым. Орустар уйларынан бери ат коюп алат экен, тобо. Уйлары менен сүйлөшөт экен, орустар. Пада тоскону бардык, бир орус аялдын үч уyu келди. Уйларына карап алып, Машка, Зойка, ушундай аттарды коюп алып туруп, Мая дейт, Уйларынын атын кара. Бизде аял кишиге деле ошентип мындай жумшагыраак ат койсоң болот го, жок антпейт го. Марапат, сарапат деп мындай көнгөн адатмы? Уйларына Мая, уyu менен сүйлөшүп атат, Уyu пададан кечирээк келип калды эле, жана орус аялдын жанына карап соң баягы уйду урушуп атат. Чё ты, Мая? А чё ты опаздываешь, а? Как тебе не стыдно? Десе, баягы уй бечара түшүнгөнсүп хозяйкасын карап уялып мынтип карап атат, Уй түшүнүп атат жанагыны айтканына. Урушуп туруп алдына түшүп алып кетип калды эле, уйлардын настроениясы жок, аркасынан ээрчип кетти атат жанагынан. Бизди аркасынан айдасаң ам зорго басат го, айдап кетип атсаң ам түз кетпей кетип атып, бирөөнүн кашасына башын салып, макадан бир түптү үзүп, наркы бир түп мака үчүн жыгылып кала турган, наркы үйдүн ээси ам кашадан чыга калып, тумшуктан нары кой ушу паянын оозунан титиреп жүрүп жулуп алып калат го баягы үйдүн оозунан. Алардыкы түп түз бир жака башын бурбайт экен, ошо түп түз кетет экен. Уйларын көрсөң жылтылдай ушундай багудан чыккандай семиз багышат экен. Алардын уйлары семиз экен, а биздикилер ошол жерде эми ушул жердегидей багат экенбиз да уйду. Бир маалда биздин кыргыздын уйлары келди, бир 15 чакты, ич ичине жабышып калган, кабырга аккордеон саналат. О, Европада мода көргөзгөн кыздар бар го, мындай тизесин тизесине тийгизип. Уйлар бечара ошондой болуп басып калган, уйлардын тизеси тизесине тийип калган. Жыгылып калбасын деп, бирин бири жөлөп, поддержка кылып басып келе жатат бечара уйлар ошол жерде. Ошо башкача багат экен да алар да, ушундай ат коюп сүйлөшөт экен. Айланайын, мышыгы менен сүйлөшөт экен. Мышыгы менен тамак жеп атса, мышыгы келип калса, жеп аткан тамагынан мышыгына берсе, мышыгы чайнап чайнап жебей койсо, катып калып калдыбы деген соң, алып туруп чайнап чайнап туруп кайра берет экен мышыкка. Ким ашыр, сенин үнүңбү? Менин досум болот өзү. Кошто бир үч төрт дос бар, ошол үчөөнү, анан ашыр, төртөөңөргө отдельный концерт коюп беришим керек эле деме. Булар төртөө отурса эми целый залдагыдай күлөт да. Мына жарылып күлгөн жакшы да, мына туура, мына ха деп каткырып. Жана жеген ашың адал болсо, төрт көчөдө же дейт го. Ансыңар мындай чоңдор күлө албайт го, жана чоң аким болуп, губернатор деп кыйналып жеп алган да, ичинде бала бар да, деп. А мынентип жарып жарып күл, туурабы? Билетти акташ керек да, акчаны жабыш керек. Эй, мышыктарын ошентип багышат экен, тобо кылдым. А бизде андай эмес го. Бизде жеңелер тамак кылып атканда мышык келип кала турган болсо, тамак бермек турсун, пышелиңди көрүп калайын деп туруп, ушундай тебет мышыкты. Бечара мышык бийигине 1 метр, нарагына 5 метр болуп түшөт. В общем, канат үн чыгып кетет го, мышыктан деген үн чыгып кетет. Мышыктыгынан аман калат да бечара, ошо мышыктыгынан. Башкача мамиле кылышат экен. О, коросуна кирип барса, алар мындай коросуна кирип барса, уйлары, койлору хозяинына карап баары жүгүрөт экен патырап. А бизде тескери го, кашанын оозун ачканда дүр этип качат бизде мал, о, бурчка барып туруп калат. Нары өтүп уруп, бери өтүп тээп жүрүп, бир жолу жүрөгүнүн суусун алып койгон да. Уйлардын жанынан өтүп кетсең, биздин уйлар титиреп турат, ушул өтүп кетсе экен дегенден титиреп. Койлорду айтсаң, койлорду бечара барып бурчка тыгылып, биринин үстүнө бири чыгып, ушу чекеде турганын жанына барсаң, даяр турат, мына стойка карап, ичин пресстеп, мына защитага даяр тие берет деп. Башкача го. Бизде деле малга ат коет, бирок алардыкындай ат койбойт да, бизде тескерисинче ат коет го, мындай. Куйругу жок торпок дейт. Токол кунажын гана, токол кунажын дейт. Сокур уй дейт го, сокур уй, көр уй, сокур уй. Ал бечаранын көзү бар болчу, сен өзүң чыгара чапкансың да ушу. Бир бала кылып ушу суу берип атып, ошол жерден ишин бешилик менен чапкансың, бечара уйдун көзү чыгып кеткен ушу. Ал бечара уям ушу көргөн жагы менен басат, ушу капталы менен басат, каяга көрсө ошол жагы менен басат уй. Башкача мындай бизде деле, бизде мындай ат коет жеңелер, идиш аяктарга ат коюп алышат го үйдө. Жеңелер бүт идиш аяктарга ат коюп алган. Карап турсаң, үйдүн ичинде жеңең жүрөт го. Кулагы жок кастрюль гана, кулагы жок кастрюль. Десең, аракта тешик челектин түгүндө десе, тешик челектин түгүнө. Тешик челек гана, тешик челексе, путу жок столдун астында дейт. Тиши жок вил ким көрдү десе, сынык пияланын үстүндө дейт. Ана. Ат коюшту кара. Бизде тескерисинче ат коет да, тескерисинче. Мен ошол жакта мындай байкап көрдүм да, биздин кыргыз жигиттер көпчүлүгү орустарга үйлөнүп, 6-7 балалуу болуп калышыптыр. Кыргыз да алардын расчету менен урмайт, ал өзүнүн расчету менен иш кылат кыргыз. Аларда бирөө же экөө болот го. Биздикилер 6-7 балалуу кылып бериптир орустарды. Айттым, эгер аялыңар кыргыз болгондо 14, 15 болуп кетмек экенсиңер. Орустарды 6, алар экөө менен эле болду кылат экен. Экөө, эки бала, бир бала. А бизде баланы унутуп калат го, мында аркасын карасаң, көбөйүп кеткен. Ами бияга алтыда болуп кетиптир, болду кылалы, эми биягын ким багат? Кая, майли, 7 кылып коелу деп, ушундай кылып сүйлөшүп алып. А эмне себептен орустарга үйлөнөт десе, көрсө, бечара орустардын дагы бир жакшы жагы бар экен да. Орустардын дагы бир жакшы жагы бар экен. Алар күйөөсү мас болуп келсе, орустар эч бир мындай эрен төрөн кылбайт экен да. Күйөөсүнүн мас болуп келгени мындай жини келбейт экен, ачуусу деле келбейт экен ага. Күйөөсү эшиктен келет: «Леночка!» десе, аялы: «О, дорогой мой, ты че, сегодня пьяный, что ли? Че, пивко пил, да?» Ушинтип күлүп күтүп алат экен орустардыкы. А бизде ошентип келчи, бизде эшиктен келе айтып эле, кирип келе айтып: «Айсылышка!» десең, өлө элең отуруп калайын, мойнуң үзүл, дагы массыңбы? Балай, ушу зээр ичип калбадың, зээр ушу балдардын сийдигин ичип калбадың, айнанайын. Башкача да кыйкырат. Орустарда күйөөсү мас болуп келсе, акырын алып келип, диванга жаткырып, башына 3 литрлик банкага соленый бадыраңды коюп коет экен. Эртең менен туруп, сушняк, ошонун суусун ичип, бадыраңды жеп туруп кетет экен. А бизде башкача го. Бизде мас болуп келип, уктап туруп, эртең менен турсаң, мына жерде 3 күн мурда чечип келип, балаң памперс ушул жерде турган болот. Башкача го. Пәтинге чейин жаткансың болосуң, пәтиңе кучактап жаткан болосуң. А бирок аларга караганда биздин концерт көрүүбүз мындай оңой экен. Алар бизге карагандай, бизде свободный концерт көрө албайт экен аларда. Аларда режиссер деген болот экен. Режиссер чыгат экен дагы, элди кошо башкарат экен режиссер. Артисттерди алып чыгып, ырда десе ырдайт экен, токто десе токтойт экен. Элдер дагы кол чап десе чабат экен, токтот десе токтотот экен. Качан режиссер уруксат бергенде гана, макулдугун бергенде гана гүл алып чыгат экен аларда. А бизде свободный да, туурабы? Каалаган убакта кирет, кааласа ортодон туруп туалетке бир барып келет. Ушу беймарал, ушу ал жаңыраак көйнөк кийип калгандар үч жолу чыгып келет да, көйнөктү көргөзүш үчүн. Ушу эгер ошонукундай эле көйнөктү дагы бирөө кийип келген болсо, эки эле жолу чыгып келет, болду. Себеби наркында дагы бар да. Орустардын концертке кетип атканын көчөдөн эле билинип калат экен. Бүт гүл көтөрүп алып кетет экен концертке кеткенде, гүл көтөрүп алып. А бизде башкача барат а. Концертке жөнөгөндө пакет колдо, ичинде төрт пирожки, эки гамбургер, мурунку күнү тойдон ашып калган оливье бар ичинде, эки майыз аралашып кеткен ичине, жер жагактын кабыгы мына бурчка үйүлүп калган, жарым кола, бир иши арак пакеттин ичинде. Концертке эмес, бирөөнүкүнө уста көрдүгө кетип аткандай кетип аткан, уста көрдүгө кетип аткан. Башкача го. Рахмат. Тойго барганда да башкача да биздикилер. О, жеңелер, тойго барганда башкача го. Тойдон кайткан, ушу тойго барганда бизде ушундай экинчи тамакка чейин гана угат да тамаданы, болду. Экинчи тамак тартылгандан эле болду. Жеңелер бири бирине шыбырап: «Э, пакет береби экен, пакет береби экен? И жайлап канча жана көйнөк салган пакет ыргытып эле алып алсак болчу экен, айнанайын». Эки көзү кухнянын турат ошол жерде, эшик ачылып. Ошол жерден устукан тартыла баштаганда сүйүнүп кетишет. Наконец-то дегендей болуп, анан тойдон кетип баратканда да ошол пакеттерди толтурмайынча кетпейт да жеңел. Ошо пакетти көтөрүп алып издейт: каерде эмне калып кетти? Издеп, карап таап, ушу кетип атып, эшиктин оозуна барганда, ошол жерден эки бананды көрүп калат ошол жерде. Кетип калайын дейт, жүрөгү кыйбайт бананды. Кайра барып туруп, анан кийин барып, анан ынсап кылган соң, анан келип туруп, бананды экиге бөлүп туруп, бирөөнү таштап, бирөөнү салып, нереге чейин келип туруп, эки жакта эч ким жок, анан дагы аны салып алып, анан кайра чыгып кетип каласың. Башка да мына концерт көрүүнүн деле маданияты бизде бир топ өзгөрүп кетти го, бир топ өзгөрүп кетти. Мындай алмашып калды да мурдагыдан. Менин эсимде, ушул 2000-жылы концерт койгонубузда, Бешилик театры болуп келгенде, элде кол чабуу бир өзгөчө болчу анда. Сахнага чыгып келатсаң, элдер уу деп кыйкырып туруп, анан аябай кол чабат эле 2000-жылдары. 2005-жылга келгенде уусу жок, жөн эле кол чаап калышты. Муну 2010дон бери уже чаппай деле калды. Ошо жана чакыруу билет менен киргендер уятынын күчүнө кичине чаап коет, бекер кирдик эле дегенсиң да. Анан калгандар ошолорду карап чабат, ошо артистке эмес, берки экөөнү ошолорго поддержка кылып коелу деп чабат го. Тескерисинче болуп кетти да. Мына кыздарыбыз деле кийим кийгендери тескерисинче болуп калды го. Мурда бизде макал бар эле го. Эжем эрге кетти, эскиси мага калды деген. Ушундан мага эжелериникин кийет эле мурда кыздар, азыр наоборот, сиңдисиникин кийип калыптыр. Себеби өзүнүкүн кийсе узун да, киндикти жаап калат экен. Анан сиңдисиникин кийсе, сиңдисиники мына жерден болуп, анан топик болуп, анан киндик көрүнүп турат экен да. Как будто булар киндикти кашы көрүнүп турган сыймыктанып баштайт экен. Анан кашы көрүнөт, кашы. Каш демекчи, залда жеңелер отурасыздар, ушу бир нерсени сурайын дедим эле. Эмнеге, жеңелер, ушул бар кашыңарды жана каш тергич менен терип жок кылып аласыңар дагы, ал бечараны кайра эмнеге боёйсуңар? Анан жо тербей эле койсоң караят да ал, туурабы? Тербей эле койсоң өсөт, караят да. Билем, ушу газондон хам тез кыркат да булар. Газонду эми айына эки жолу кыркасың го, булар жумасына эки жолу жооруп кетип, бир ат тиштегендей болуп ошону. Анан кайра карандаш менен боёйт. Карандаш менен боегондо да башкача боёйсуңар го. Алдында суу турса, ошого тийгизип боёсо деле болот да. Жок, антпейт. Ушул жана карандашты тилине тийгизип каш боегон жеңелердин үйүнө барганда, эркектер, мына пельмен, манты санты жебей койсоңор деле болот да. Себеби булар көнгөн адат боюнча манты түйгөндө деп туруп түйүп беришет экен, айландырган боюнча. Тескерисинче болуп калды. Мурда сүрөткө түшкөнүбүздө, кичинекей кезибизде, бир аз мынтип кыйшып калсаң, «Келсейбе, түз тур» деп урушат эле, мындай түздөлүп турат элең мынтип. Азыр наоборот экен, кыздар сүрөткө түшүп атып. Эркек балдар. Мен ушу жашка чейин келип, эч жерден көрө элекмин Курманжан аткан деп турган сүрөтүн. Же көрдүңөрбү Курманбек баатырдын көп түшкөн сүрөтүн? Тескерисинче болуп кетти муну. Башкача болуп калды да. Россияда деле ушундай, ошол жака мындай кыргызчылыкты кое бербейт да. И ушуну бир нерсени сурап коеюн дедим эле. Абдыманап деген тааныйсыңарбы? Я. Тааныбайсыңарбы? Ошо эмеде, Россияда бир кыргыз мас болуп айтты да, ашка барып туруп Абдыманап десең, любой тааныйт деди да, ошого. Ошо сурап койдум да. Бизде ошондой болезнь бар го. Барып туруп Ороз десең, любой тааныйт Ошто деди эле. Келгенден бери Ороз деген сурайм, эч ким тааныбайт. Муну кыздар ушундай тескери кийине баштаптыр да, башкача. Азыр сүйүүлөр да башкача болуп калды. Мына залда 77, 78-жылкы балдар бар го. Араңарда отурган болсо, ушулардын аялдары мындай сүйүп тийген эмес да, булар ушул возрасттагылардыкы. Телефонуна карап тийген, сотовый телефон ошол маалда чыккан да. Ким сотовый телефонго, анан сотовый телефону бар экен, анан ошого карап тийген. Сотовый телефон чыккан, мынунча болуп. Мына жериңде жүрөт эле, автобус келгенде жүгүрсөң мынентип колдоңдоп, анан плак артып койгон эшектей болуп жүрөт эле го мына. 79, 80-жылкы балдардын аялдары булар да сүйүп деген эмес, булар машинесине карап тийген. 06 бар экен, 06 бар экен деп тийишкен. А ошондон кийин азыр кыздар кыйтыр болуп калыптыр. Азыркы балдар секен сүйгөнүнө секен машина менен барса, жолго түшүп кетет, мындай бала машинадан түшөрү менен кыз сразу алып техпаспортду карайт экен, ошонун наамындабы, кимдин наамында машина. Аны кара. Куда түшкөндө балабыздын өзүнүн үйү бар деп алып келсең, жаңы келген келин счетчиктин түбүндө жарым саат жүрөт го, ошол жерде шыпырмыш болуп. Кайненесинин ар жака кирип кетер менен сразу счетчиктин аркасында немени алып карай калат, квитанцияны, үй кимдин наамында экенин билип калыш керек да. Кыйтыр болуп калган. А мурда мына мисалы биздин учурда, бизден өйдө улуу аксакалдар, биздин акелерибиздин учурунда сүйүү башкача болчу, э? Сүйүү башкача. Азыркылардыкы жакшы го. Телефон чыгып калыптыр. Азыр телефон менен билгизип коет экен сүйүүсүн. Телефон аркылуу СМС жазып коет экен, болду. А биздин учурда телефон жок, кошунаң Абдырайымдын экинчи класста окуган баласы СМС эле. Кат жазат элек го, э? Түлкү качат түз менен, тайган кубат из менен, таалайлуу кыз экенсиң, таанышкым келди сиз менен. Деп туруп этегине как будто карап тургансып, неудобный болуп, майда кылып жүрүп албайлыбы деп жазып коет. Ана. Сүйүү бар эле да ал кезде, мындай чыныгы сүйүү эле да. Азыркы балдардыкы жакшы го. Сүйгөнүнө кетип баратканда одеколонду себинип, чачты гел менен суулап алып, жылтыратып алып, гел менен жылтылатып барат. А биздин учурда гел жок. Яблоко деген шампунь бар эле, ака. Яблоко деген шампуньдан колго куюп туруп, ошону менен ушундай кылып, шампунь менен чачыңды жылтыратасың. Сен баргандан кийин жамгыр жаа берсе, ана яблоко мына кетет эле. Яблоко ылдый карап, кызың таң калып, эмне болду деп мынтип берсе, аппак көбүк болот. Өзүң жүрөгү түшүп калат эле. Башкача эле да. Мындай сүйгөнүң, мындай мурда сүйгөн кызың алдыңан чыга калса, неудобно болуп, жер карай калат элең. Азыр жакшы го, азыр мындай эч сезбейт да. Азыркы мына залда врачкалар отурасыңар го, жаш балдар таарынбай калган. Мындай ушундай чувствоңор өлүп калганбы же зарядыңар не тобу? Дохлый да азыркы балдар, дохлый. Мен кечээ Навай паркка түшсөм, майрамда, ошол жерде бир бала менен бир кыз отурат, столдо отурат. Кыз баланын үстүнө бутун таштап коюптур мындайынан, кол мына жерге чейин кирип кеткен, билекке чейин спортивканын ичине. Эмне издеп атат аяктан, билбейм. Обычно биз издечү элек, ал тескери болгон. Бутту ашырып койгон баланын үстүнө. Бала эчтеке сезбейт, эч бала сезбейт. Ушу өлүктөн эле бирагыраак отурат да. А биздин учурда бутун ашырмак турсун, билегине билегиң тийсең, мурдуңа суу куюлуп кетет эле, шыр этип ошол жерде. Мындай жанаша отурган жерде тизесине тизең тийип калса, агып түшүп калат элең. Автобуста кетип баратканында, автобус остановкага барып токтосо, остановкада аксакал киши отурган болсо, биз ордубуздан турат элек. Аксакал автобуска чыгабы, чыкпайбы, баары ордубуздан турат элек. Азыр наоборот экен. Аксакал келип, жанагы баланын маңдайына келгенде, көрүп туруп резко уктайт экен азыр. Ушунча тез уктап калгансыңарбы? Өлгөндө эми анча тез өлбөйт. Шалак кылып деп түшөт, мойну үзүлүп кетейин дейт. Өлгөн адам деле өлө берди, айтат го: «Кудалар келсе, залга алып кирип, жоролордун набесин түгүн алып киргиле, Касымбекти айт, сарайдын үстүн жаап койсун», — деп айтып деп өлөт го. Булар андан ам тез кетет экен, шалак кылы деп түшөт. Айланайын, эмнеге? Ал кезде көрсө, ыйман бар экен, улууну сыйлайт элек. Ошентип кыйынчылык заманда ошентип шабла жанагындай шампунь менен майлап жүрүп дагы, айылда бирөөнүн кызы менен сүйлөшүп алгансың. Ошентип жүрүп эм өлүп калмак белең? Эркексиң да, сүйлөшөсүң да. Анан кийин жашың 20га келип турса, сүйгөнүң дагы те айылдын башында жашайт. Түнкү саат 9 болгондо сүйгөнүңө карап жөнөйсүң, сүйгөнүңүн үйүнүн маңдайына барып турасың. Түнкү саат 10 болгондо эшик ачылат эле, кыйш деп. Сүйүнүп кетип, кызым экен деп карай калсаң, атасы чыгат эле: ак көйнөк, ак лазим, бутта чоң калач. Үйдөн чыгып эле, үй менен сарайдын ортосунда бурчка кирип кетет. Кайнатаны көрүп койдуң. Уже саат 11 болот, эшик ачылат эле, кыйш деп. Сүйүнүп кетип карай калсаң, шүрүң деп желмогоздогу төртүнчү класста окуган сиңдиси чыгат эле. Ал чыгып эле тепкичтен эле мына жерге, ушул жерге кайра кирип кетет. Эртеси барсаң, ошол жер мындай болуп, политический карта мира болуп калат, ысыкта көтөрүлүп кеткен. 600 чымын айланып учуп турат эле го, жаныбар. 600 чымын коно албайт. Чымынан бир канатында учуп жүрөт эле бечара, бир канаты менен оозун жаап алган. Түнкү саат 12 болгондо анан сүйгөн кызың чыгат эле. Анаке, сүйгөн кызың дагы сени келет деп жасанат эле. Эсиңиздерде болсо керек, балет деген тональный крем болот эле, эсиңе ушундай эле. Анаке, кашайып, анын да өңү ак эмес, мындай молочный цвет. Кара тору кыздарыбыз койсо, күрөң болуп калат эле. Тональный кремди эмнерге чейин берген, мына таза кожа боюнча калып кеткен, чисто кожа боюнча калып кеткен. Мына жерде тамакинин ширелери, мака паянын пырлары калып кеткен мына чачтын түбүндө. Себеби аны дагы апасы айтат да: «Мына паяны жыйып берсең, жигитиңе жолугасың», — дейт. Бечара жигитине жолугуш үчүн 280 паяны экинчи этажга жыйып берет эле сарайдын үстүнө, бечара кызың. Анан түнкү саат 12 болгондо сүйгөнүң келет. Сүйгөнүң алдыңа келгенде тилиң аркага кетип калат эле го уялганыңан. Эмне дешиңди билбей, мойнуңду созуп, кекиртегиң үзүлүп кеткиче деп жүрүп, тилди ордуна алып келип, эмне деп сөз башташыңды билбей турасың. Ушундай жерде турсаң, мындай турганыңда ушундай кашан жанында турасың. Ошо каша байлаган зым колуңа тийип калат го. Ошол маалда пешенең бар да, неудобный болуп, эмне дешиңди билбей, зымды ылдый бурайсың, өйдө бурайсың. Оям алтылык зым, алигиндей калың зымдан мына жака бурап, неудобно же, жетим сынып кетпейт эртерээк. Ошо мындай болуп, бияка бияка ийип, ысып кетсе болбогон, мынтип жүрүп, тас этип сынып кет. Анан ошол маалда сөз баштайт элең. Анан кызыңа карап, эмне дешиңди билбей, эме, кошунаңар Камал акелер жайлоого кеттиби дейт элең. Сөздү кара. Анын кошунасы Камалдын жайлоого кеткен кетпегени сенин кызыңа кандай тиешеси бар? Тартынат элек да. Ыйман бар эле, ыйман бар эле. Ошон үчүн, урматтуу мына залда отурган инилерим, досторум, карындаштарым, Кудай жүрөгүңүздөргө ыйман берсин. Улууну урматтап, кичүүнү ызаттап, кыргыз өзүбүздүн улуулугубузду, бири бирибизге болгон меймандостугубузду жоготпойлу.